Посольстволар уже бұл жағы ақша менен өздері бітіру отшын. Нар өткөр бәдет посольство тарапқа. Кем нараққа өтсім, а кем отделение қалып кетезді отшын. Елдің бары берді, чоғыш болып бітті. Азым нал жерден қуып, ем метроның алдында кіре берісінде тұршат. Мигранттар арасында 10-ші июнға қалбай шығып кеткеле деген жалған малымат тарап жатады. WhatsApp группаларға Путин бардық чет өлкөлүктөрдү чығарып кеткеле деген мыйзам чығарды. 23-ші майдан кейін Қырғызстанға рұқсат бербейт екен деген маниде қаттар тарап жатады. Бұл малыматты Москвадағы активист Асель Лабаева төгіндіп, ұшынтеп елді дүрбөткөндер көбейді. Тажатты дағы, мындай бұйрық шықпайды, жана шыққан жоқ, елдің тыныштығын қалавағандар ғана ұшындай ішке барышуда. Қырғыз билігінен ұшындай жаман қавар таратқандарды чара көріп берісін сұранат елек. Мындай қаварға ішеніп, ел дүрбөп жатат деп, Компресс сайтына білдірді. Бұлақ Компресс. Москвада 100-ге жақын қырғыз жарандары мекенге кетуіні талап қылып чоғылышты. Орусияның борбору Москва шарындағы Большая Ардынка көчесіндегі қырғыз өлкөсінің елчілігінің алдына 100-ге жақын қырғыз жарандары өлкөге кетуіні талап қылып чоғылышты. Бұл туралы аталған өлкөнің басылмалары жазып шығышты. Малыматқа ылайық, чоғылғандардың көпчілігі ақчасы жана жашағынға жері жоқ екенін айтқан. Бирок елчілік учурдағы қырдаалға байланышты карантинге жабылған. Ал жердегі болып жатқан оқияны 20-ға жақын ұққыру қызматкерлері көзөмөлдөп жатышқаны қабарланды. Өздік бұлақтарыңыз жіберген видеода көрініп тұрғандай жақында уча тұрған чартердік рейсте мен кетем деп елчіліктің алдына чоғылған қырғыздарды полиция қуып таратқан. Атын атағысы келбеген мигранттардың бірі талашып тартышып жатқандарға полиция келіп тез тарап кеткеле дегеннен кейін елчіліктің алдында чоғылған қырғыздардан ешкім қалған жоқ дейді ал. Бұға чейін бүгін 12 майда тышқы іштер министрі Чыңгыз Айдарбеков жақынғы күндері өлкөгө минге чукул жарандар алынып келерин, анын ичинде Москвадан дагы жарандар келерин айткан. Коронавирус пандемиясынан улам Орусия 27 марттан баштап башка мамлекеттер менен болгон туруктуу жана чартердик каттамдарды токтоткон. Анан чындыгына пайда жок экен. Эми багы Асанбай суроолоруңузга жооп ала эле же сизден э? Суроолоруңузга жооп алдым, мен жана объявленияны айтып берейин. Ооба, кандай болгон кечеде? Мен жана башында айттым э, бир эле рейс, бир эле самолет. Бүгүнкү күнү 200 орундук самолет. Бирок биз азыр сүйлөшүп атабыз, 400 орундук самолет коюлат буюрса. Аны азыр сүйлөшүүлөр жүргүзүп атат. И компания Аэрофлот колунда Аэрофлот билети барлар гана, бирок ошонун ичинен бизде 4 категорияда азыр комиссия карап атат. Комиссиянын ичине диаспоранын өкүлдөрү кирип атат, миграциянын өкүлдөрү, элчиликтин өкүлдөрү. Кайсы категориялар кирип кете алат ушул жерге? Биринчи оорукчандар. Оорукчандардын ичинен ошо бизде операцияга келип, ушул жерден операция болуп дарыланып кете албай жанагы калып калгандар да биринчи. Экинчи боюнда бар келиндер. Боюнда бар келиндер биз сурап атабыз, кагаздары обязательно керек. Ошо именно тастыктаган боюнда бар экен. Андан кийин момундай кичинекей балдары бар, үй бүлөлөр. Андан кийин улгайган жаштагы адамдар. Бул 4 категория. Бирок ушулардын баарынын Аэрофлотко билети болуш керек. Эгерде билети жок деген да суроо болуп атат. Эгерде билети жок болсо, кандай кылып чечебиз? Аны бүгүн эртең комиссия карайт. Аэрофлот компаниясы гана чечет. Бул жерде эч кандай элчиликтин же диаспоранын келишүүсү боло албайт, укугу да жок. Муну только Аэрофлот чечет. Сатууга коебу билетти же койбойбу? Койбойбу. Вот азырынча ушундай маалымат.
Анан кийин ошого жана категория кирип колунда билети бар, бардык категория жооп берген болсо мен азыр эки телефон диктовать этем, айтып берем, ошону жазып алыңыздар. Плюс 7 499. Туруңуз, шашпай туруңуз. Плюс 7 499 237 43 01. Экинчи номер плюс 7 499 237 44 61. Канча мен канча чейин жалыш керек буларга? Муну эрте менен 8:00 баштап түнкү 10:00 чейин чала берсеңер болот. Экинчиде бир катылап коесуз, кечиресиз. 7 499 237 44 61. 237 44 61. Эскертип кетейин, бул рабочий номерлер. Биз сотовый номер берелик десек, ал жакта жана колл-центрде WhatsApp номер бар, аябай кыйын болуп калат. А рабочийге чалган оңой. Ошон үчүн рабочийди улам-улам кайта-кайта чалып, билесиңер азыр мен өзүмдүн жеке номеримде 1 сааттан бери 500 болуп кетти. Ошондуктан силер албай атат деп капа болбой, кайра-кайра чалып өзүңөрдү билдиргенге аракет кылгыла. Чалышыга чалып атабыз, бирок жооп бериши. Мигранттардын кайнича деп жатпайбы? Ошондо ким жүрүп атат мигранттар? Бүткөн адамдар эч сарсана болбошун. Анткени буюрса жакын арада Кыргызстандын өкмөтүнүн чечими чыгыш керек. Элчиликке уруксат берилет. Ошондой паспортторду уланууга. Ошол себептен азыр анткени паспортко эмне үчүн ошондой чечимге келдик? Анткени паспортко алсак дагы документти паспорт келбей атат. Анткени авиа каттам жок, эчтеке жок. То есть дипломатический почта келбей атат. Ошол себептен ушул паспортторду мөөнөттөрүн улантууга туура келди да. Азыр бизде мына паспорттун срогу бүткөндөр, эгер көчөдөн полициялар кармап калса, алар Ниимейт кармап кеткенге туура да мен түшүнүгүм боюнча. Негизи туура. Негизи ооба, президент Путин указы чыккан. Ошол указдын негизинде 15 апрелден 15 июнга чейин жалпы негизи ушундай ушул эме карантинге караштуу байланыштуу эч кандай жана миграция жагынан кандай бир анча мынча регистрация жок болуп калганда паспорттордун тиги документтер мөөнөттөрү өтүп кеткен болсо аларды эч кандай жана ответственностька өтпөйт. Все. Дагы бир эмес элдердин баары иште 200-300 иштебей ошонун баарынын билеттери барлар. Уральск болсун, Бишкек болсун, эмне болсун ошолор катысуу убакта өзүнүкүнө кете алат. Ал нерсеге мен жооп бере албайм, анткени бул нерсени эмес болсо бизде жанагы паспорт мөөнөтү күтүп атат, бирок каза болду кокустан ушундай. Пожалуйста, ошол жагынан биз ар дайым даярбыз. Ошол жагынан иштейбиз. Билеттер боюнча мен Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарында эмгектенип жаткан бир туугандар, эже карындаштар, боордоштор, мекендештер. Бүгүн 12 май 2020 жыл. Бүгүн Москва жергесинде элчиликтин алдында өтө бир масштабтуу элдин кайрылуусу болду десем жаңылышпайм. Себеби дегенде элчибиз өзү 17 май Москвадан Кыргыз жергесинде чартердик рейс уюштурулат деп өзү официалдуу маалымат тараткандыгына байланыштуу ал жерге основной боюнда бар эже карындаштарыбыз, жашы өтүп улгайып калган эже агаларыбыз, анан ооруп жаткан бир туугандарыбыз, анан да колунда баласы бар бир туугандарыбыз кайрылды. Ал жерде ошол жерден элдер менен сүйлөшүп, ал жерде полициялар чындыгында өтө көп болду, бизди нары жака бери жака таратып атты. Андан биз ошол жерде сүйлөшүп уюшулуп, ошол жердеги милициялар бизди элчиликтин өкүлдөрүнө алып кирип жолуктурганга макулдугун берип алып кирип бизди жолуктурду. Ал жерде биз талаптарды койдук, бирок канааттандыралык талап койгон талабыбыз канааттандыралык болбоду. Себеби дегенде ал жерде алар айтты, биз азыр сүйлөшүү жүрүп атат дагы эле, кыргыз жергесине 200 орунду Аэрофлоттун
компаниясынан түзүлгөн Аэрофлоттун гана бир самолет учат деди. Алар айтты, биз уюштуруп атабыз, дагы сүйлөшүүлөр жүрүп атат, 400 адамды самолетту сүйлөшүүгө жүрүп атат, бирок ал точуна белгисиз. Кудай буюрса болуп калат деп алар ошо точуна толук эмес маалыматты бизге берди. Ошентип анан дагы бир эки маселе менен кирдик. Мына паспорту бүтүп калган бир туугандарыбыз, алар кандай болот десек, аларга чын чынына келгенде бизге конкретный жооп бере албады элчиликтин өкүлдөрү. Ошол анан мен бул видео кайрылууну эмнеге жазып жатам? Бул мен видео кайрылуум урматтуу кыргыз элим, урматтуу элчиликтин алдында бүгүн чогулган бир туугандарыбыз, биз ошол жерден сиздердин атыңыздардан кирдик, ошол жерде сиздердин атыңыздардан, ошол жерде уруш тополон кыргыз эли ушул жерде кыйналып калган үчүн ошол жерде эми аракет кылдык, мүмкүн болсо сиздердин араңыздардан эле чыктык, биз дагы сүйлөшүп ошо милициялар менен сүйлөшүп ошону кирдик. Бирок биз ошол кандай маалымат, сиздерге кандай маалымат алып чыктык? Болгону бизге бир гана конкретный жооп, Аэрофлоттун гана билет алгандар гана уча алат деди. Алар кимдер деди? Алар жашотуп алган улгайган эжелерибиз, агаларыбыз, боюнда бар эже карындаштарыбыз, ооруп жаткан бир туугандарыбыз, анан колунда баласы бар кыйналып калган үй бүлөлөргө деди. Алар дагы Аэрофлоттон билет алгандар гана деп бизге баса белгилеп айтты. Анан кийин неме боюнча, паспорт боюнча бизге конкретный жооп болгон жок. Баягы суроого өтүп кеткен документтер боюнча бизге конкретный жооп болбоду. Биз да ошол эле маалыматты алып чыктык. Биз чыгып элдерге, ошол жерде чогулган элге түшүндүрдүк, жеткирдик. Жетпей калгандар дагы болду, анан дагы бир эки сөздөр болду, менен такап сурагандар да болду, сен элчиликте иштейсиң дегендер дагы болду. Урматтуу бир туугандар, урматтуу мекендештер, мен сиздерге окшогон гана мигрант, ушул жерде ак жумуш, кара жумушта иштеп жүргөн адаммын. Ушул жерде эле сиздерге окшогон мен элчиликте иштеген адам эмесмин, урматтуу бир туугандар. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, Кудай буюрса баардыгыбызга ушу Рамазан айында баардыгыбызга сабырдуулук берсин, жакшылык берсин. Кудай буюрса кыргыз элибизге аман эсен жетип алышыбызды Алла өзү насип кылган болсун.